Кыргыз тест системасында тест тапшыруу азырынча билим берүү жана илим министрлигинин мекемесинде өтүп жатат. Тестти атайын жабдуулар менен жабдылган 20 компьютердин жардамы менен билим деңгээлин текшерүүнү каалагандар тапшырса болот. Бул жерде атайын жеке номер берилет. Ал аркылуу гана тесттен өтө аласың жана анын жыйынтыгы сага гана белгилүү болот. 1-2 жылдын ичинде режимден онлайн түрү ишке кирет. Ошондо дүйнөнүн кайсы гана жеринде болбосок дагы кыргыз тесттен өтүүгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. Программада Европа стандарттарына шайкеш келген 6 деңгээл бар. Ал баштапкы, ортоңку жана мыкты билген баскычтарды камтыйт. Ар бир деңгээлдин тесттеринде 5 субтест жайгашкан. Алар окуп түшүнүү, лексика, грамматика, жазуу, сүйлөшүү жана угуп түшүнүү. Аралык Европа стандартына лайык таптабы менен ордорду менен ирети менен аткарганга аракеттенип атабыз. Анткени биз 2020 жылы ошол бестер ТРКИ, TOEFL деп коюп төмөр ошол эле системалардын катарында туруп биз дагы АЛТЕ системасына кирип кыргыз тест эл аралык система деген атка конушубуз керек да бизчи. Системанын алкагында жыштык сөз жана адабий тилдин нормасын камтыган сөздүк да даярдалган. Мына ушул сөздүк жалпы коомчулук үчүн азыр керек болуп турат. Анткени басма сөздөрдү окусак, кийинки мезгилдерде адабий нормадан четтеп кеткен көрүп атабыз да, көбүнчө диалектизм сөздөр колдонуп атат. Кээ бир сөздөр, чет элдик сөздөр которулуп атат. Алардын баары туура эмес колдонулуп атат. Ошон үчүн азыр кыргыз тилинде чыккан газеталардагы айрым бир макалаларды биз түшүнүшүбүз өзүбүз кыйын болуп турат да. Мына ушул биз кыргыз тест иштеп чыккан жыштык сөздүктү электронный түрдө таратып берсе деген жана китеп кылып чыгарса деген тилекти айтып атам да. Белгилей кетсек, кыргыз тесттин концепциясы 2013 жылы мамлекеттик тилди билүүнүн деңгээлин баалоо максатындагы атайын токтомдун негизинде бекитилген. Бирок каражаттын тартыштыгынан улам иш ордунан козголгон эмес. Мамлекет тарабынан бүгүнкү күнү толук колдоо бар. Толук колдоо бар. Бул колдоону дагы мындан ары Кудай буйурса өрчүтөбүз, мындан ары дагы тереңдетебиз. Ошого жараша ушинтип мындай убактысы менен мындай жигердүү бир жыйынтыктарды көрүп турсак. Буга кошумча кыргыз тест 2018 жылдан тарта жетектөөчү кызматтагыларга расмий жана чет элдик кошумча тилди билүүсү керек деген талапты күчүнө киргизет. Альбина Сулайманова, Нуркамиль Асанов, Коомдук биринчи канал.